Мынакей, солнечный чоң 220 чыгарган чоң панелде 100 ватт панели, 1.10-га 60, 1.10-га 60. Текшерип сайып атабыз. Мынакей, 220-ны текшеребиз. 220 кетти, мынакей, заряд кетти, 220 иштеди. Сурудук, өчтү, кетти. 220-сы иштеп атат. Так, 220 иштеди. Мына включатель, мындан 220-ны өчүрүп жандырасыз. Ал жерде, мынакей, жашыл кнопка жанат. Анан 12 вольт, 12 вольтко мына панелдики, мына панелден келген зым. Мунун жанында биринчи ход жалгыз турат, панелдики бул. Панель сайсаңыз, мына кетти USB. Заряд кеткенде ушундай болуп жанып турат. Күн жок жерде, мынакей, комнатанын ичинде эле уже заряд берип атат бул. Күн пүн эч нерсе кереги жок буга, только жарык болсо деле болду, кете берет заряд. Анан 12 вольтту жандырганда мына кнопканы бассаңыз, эки лампочкасы мынакей жанды. Эки лампочка бул жагынан өзүнүн фонариги, мынакей, боковойный фонариги бар. Включатель, мына кызыл включательден өчүрүп жандырасыз. Төрт USB: телефон заряддаганы, вентилятор, камерага USB саябыз. Заряд кетти. Экинчиси дагы кетти, үчүнчүсү дагы кетти. И төрт, мынакей. Лампочканын мына жерден включатели бар, лампочкаларды өчүрүп жандырып иштете бересиз. Мынакей, азыр мына коробкага салып, комплегинде калганын чогултуп койдум. Эгер вдруг күчтүүрөөк нерсе сайып күйгүзүп алсаңыз, предохранитель күйөт. Мынакей, предохранительди алмаштырып, запас предохранитель мынау. Ушул комплектти азыр салып жиберебиз.